Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу Жалал Абад шаарынын тургундары жана мыймандары! Кайра эле азыр могу түнү Мир кинотеатрдын жанындагы аянтта турамын. Бүгүн жана кечинде бир аз дарак эгейли деп чогулдук эле. Совет деген шаардык кеңештин депутаты Калбаев Совет, ошондой эле Жалал Абад шаарынын коммуналдык иштер боюнча вице мэрини сурандык, келип кет кечинде иштен кийин десек, 9дарда келип, Таев Элдос, ошондой эле Зеленхоздун башчысы Наби Юлдашев экөө келип, биз менен эми биз маслихатташып, бирге чечип, кайсы жерге дарак эгейли деген ойдо чогулдук эле. А бирок бүгүн болбой калды. Бүгүн, а бирок мындай моментти байкап калдым: жана бирөөлөр гүлдү жулуп, уурдап кетип атат да. Эми уурулук эле деп койсо болот да бул, себеби шаар мамлекеттин буюму. Бул мамлекеттик эмес, бул элдин акчасыга, элдин каражатыга алынган нерселер да. Ошол эле могу гүлдөр, ошол эле гүлдөр мисалы, ошондо билинип атпайбы. Сүрөттөрдү дагы жана кылам. Кечинде же күндүзү өтүп кетип атып, уурдап кетет экен могу гүлдөрдүчү. Кайра эле эгет, уурдап кетет, эгет, уурдап кетет. Э, уруулар, уруулар, ушул гүлдү уурдаганыңардан байып кетпейсиңер. Э, кудайга шүгүр, ачкачылыктан эч ким өлгөн жок Кыргызстанда. Акчаңарга эле сатып алып, үйүңөргө экпейсиңерби, бирөөнүкүн уурдабай. Бул өкмөттүкү, эчтеке болбойт да. Эй, коюп кой десек, эмне, сеникин уурдап атамбы дейт. Э, меникин уурдап атасың, меникини. Себеби мен бул шаарга салык төлөп атамбы, ошол салыктан бюджет формироваться этип атат, ошол бюджеттен бөлүнүп атат, алынып атат ошол гүлдөр, башка нерселер кылынып атат. Меники бул, меники. 0,00 миллионный бир тыйыным кошулса дагы, меники бул. Э, уруулар, ушул гүлгө акыретте жооп бересиңер. Бул жерде безилдеп жүрүп эктирип атсак, шаар ачылсын, көркү ачылсын деп мындай нерселерди жасатып, эл өзүнүн кошумчасын кылып атса, силер сеникин алып атамбы, ишиң эмне деп уурдап кетип атасыңар. Э, бул миллион, 1000 сом, 2000 сом болсо экен. Какой то гүл 10-15 сом, 20 сом, ашып барса 50 сом турат. Сатып албайсыңбы, эй, сатып албайсыңбы уурдабай? Уурдайт, эгет, уурдайт, эгет. Уже сүйлөшсөм, уже 40 миңдик гүлдү уурдап кетти дейт. 40 000, энеңерди оюнубу 40 000? Тийишпегиле, өссүн, элдер көрсүн, сүйүнсүн, мындай көңүл ачсын. Эй, кайдыгер бирөөнүкүгө жанагындай кылгандай отношение кылбагылачы. Элдики бул, өкмөттүкү эмес, элдики да. Уялбай, уялбай. Жанында жаш бала бар экен да, болсо ашатып, сөгүп, башка нерсе кылат элем. Али жанында эки жаш бала бар экен, балдары. Кой дедим. Өзүң көрүп, өзүң таанып атсаң, ойлонуп көр, эмне кылып атам, туурабы ошол, туура эмеспи деп. Элдос Жакыч мына тумбаны полный мана уурдап кетиптир, мына гүлдөрүн. Жалко, просто жалко. Караңыз, муну эми көбүнү сындырып алып кеткен. Мына ачылган гүлдөрдү мына үзүп үзүп салган мындай. Бул жерден эми мына уурдап кетишкен. Мына гүлдөр жок, мына просто жок, мына гүлдөр.